Kalandar gelişti. Ali Begazi'nin grupası. Nokat, Jalalabad, Aravan. Boşta. Batken'den var. Batken'den de var ha. Batken. Bismillah, assalatu wassalamu ala Rasulillah. Hacatalar Allah Ta'ala kabul kılsın. Biz ulu yolga attandık. Allah Ta'ala'nın buyruğunu atkaran umraga. Ali Begazi aytkanday umra оңдоп түзө. Эң башында өзүн жан дүйнө өздү иманыңызды түзөгө баратабыз. Умра намазды кантип окуш керек экен деген шариатта көрсөтүлгөндөй эле умранда көрсөтүлгөн жери бар. Эң биринчи сөздү баштайлы. Саат азыр 6 болду же. Саат 1.5 сааттан кийин биз нарк ажыдан залга өтөбүз. Кыска ошол жерден баштайлы. Ага чейин ихрам кийилген даяр болуш керек. 1.5 саат убактыбыз бар ортода. Азыр бир сыра көрсөтөбүз, анан калганыбыз bunu ol yerge bir burçakka tosturabız da bir yüzge giyintiririz. Kalganımız ıldı da daratkanan canında namazkanağa girsek daha olup. Yüzge o da bir yerge kalıp durup. Anan bu ekranda giygenden giyin. Cana damla etken de öyle ne ol yerde niyet kılıp geçsenizler de olup. Birok samolotta da kayrada eskerti veriyoruz. Kıskası niyet söz kılınıp geçiş gerek. Çekke çeyin. Çek Arapça miqat da koyat. Ekramsız kiyi ötkünge bol boyturgan çekti miqat da koyat. Alemi ihram degen sözdün manisi aram kılu. Buga çeyin adal bugan nesler aram kılınat. Misala namazda takbir tahrim. Aram kılı için takbir var. Birinci Allahu Akbar degen de süylöş, tamak çeyiş aram bulut da namazın uçurunda. Oşol seyaktu bu ihramda dağı namaz seyaktu öyle kebirk nesler aram bulut. Bunu eskerte geçirerek birincisi bunu ol giyimini çeçkenge aram bulbayt. Ekincisi çaştı kıskartkanga, muruttu kıskartkanga, tırnak alganga, atır sevingenge bulbayt. Андан сырткары бирөө менен талашып кеткенге болбойт. Эгер семейине кетип аткандар болсо, жакын мамиле кылганга болбойт. Же болсо тамашалашканга да болбойт. Жана ошондой эле Меккенин ушул ихрам кийгенден баштап жаныбарларды тийишкенге болбойт. Бир күн өлтүрсө болот, бирок битти тазаласа болбойт. Кыскасы ошондой деңгээлде майда маселесине чейин тийишкенге болбойт. Бул нерсе эмнеге даярдайт? Umra degen özüngdü oңдоп түзөө деген нерсеге оңдоп түзөөгө даярдын. Тагыраак айтканда көп нерсе бизге тыюу салынат. Ошонун эсебинен ушул амал бүткөнгө чейин өзүбүздү көндүрөбүз. Аллах Таала ушул нерсени буйруду. Экинчиси тавкиру лил маут өлүмдү эстетүү. Пайгамбар сүлсүлөм айткан удкуруллаха хазимул лазза. Аллах Тааланы көп-көп зикир кылгыла рахатты кесип кое турган, рахаттан байгыла турган. Көбүрөөк өлүмдү эстей турган зикирлерди көп кылгыла деген эң чоң зикир ушул. Азыр ихрамды кийгенде белесиздер, кадыресе биз баягы кепинди кийгенде эле кийимдер өлүмдү эстейбиз. Эмнеге муну айтайын деп атам? Үстүбүздөгү кийимдердин бардыгын чечебиз. Ички кийим да калбайт, эчтеке калбайт, баш кийим да кийбейбиз. Болгону ушул эки гана кийимди кийебиз. Ихрам кийими ушул. Азыр мен силерге көрсөтүп бериш үчүн кийимдин үстүнө эле кийип көрсөтөм. Ушул бойдон кийбейбиз бирокчу. Чечки кезинде болбой калат азыр. Ушул тартипте кийесиздер. Араңыздарга мурунтан кийип көргөн болсоңуздар аларга кайтылуу болуп калат. Жаңыдан кийгендерге жаңы сабак болуп калат. Ихрам эки бөлүктөн турат. Абдымалик ажынын колунда турган менен менин колумда турган экөө бир размерде. Кайсынын үстүнө кайсынын астынын айырмасы жок. Боло берет. Мына бисмилла астындагыны өзү ихрамга сүннөт боюнча гусул алып, андан кийин кийилиш керек. Бирок шартка байланыштуу дарат менен кийсеңиздер да болот. Азыр баарыбыз бамдат окудук, даратыбыз бар. Ушул дарат менен кийсек болот иншалла. Бисмилла. Бардык кийимдерди чечкенден кийин бир кенен жерге барып алып туруп, мынул ихрам кийимиңиздерди монтуурайбыз. Бисмилла. Биринчи монту баш аягын теңеп алабыз. Бисмилла деп. Андан кийин монту оң жакка тартып алайлы. Оң жакка тарткандан кийин мунул белин колдон келишинче кысып, эгерде өзүңүздөр ичиңиздер анан монту сол тарапка, кайра оң тарапка. Мунул алдыңкы жагына көбүрөөк материал койсоңуздар ушул жакшыраак болот. Биздин усул ушундай. Башкача байласаңыздар да болот. Ушуну силерге сунуштайбыз. Себеби кеңири кадам таштаганда да алды ачылбай калат. Кеңири ошого алдын кичине эме кылдык. Кайра кайталайбыз. Мисалы мунунтип баш аягын теңеп туруп, мынул жакка белгилегенден кийин ихрам кийимди алдыга тартабыз. Алдыга. Жана бун бир жака бир кайрыйбыз. Кайрылгандан кийин
Uşul boydan bismillah деп туруп кайрып баштай беребиз. Ремен так койдук болобу? Ремен такса болот, ремен даз көрсөтөбүз. Мунун тип кайрыганда өзү эле бул түшпөй турган болот өзү негизичи. Мына тарса чыкпайт. Бирок этияттыкка страховка алып туруп ремен байлап койсоң, ремен кадыресе шымдын ремени да кете берет. Биз көбүнчө ушул эле сунуштап атабыз. Ал эми храмда өзүнүн ремени болсо да, оны да таап көрөсүздөр. Азыр көрсөтүү үчүн оны да көрсөтөйүн. Мисалы, мол ремен болсо. Так. Ремен тактык. Эми бунун үстүнөн дагы бир сырам аны кайрып койсок болот акыга. Şunu menen üstü jağı bittü. Emi nime astı jağı. Tize japsa boldu nime geçe. Yo. Ana mundagı tart tart koysalar uçtu jerge tüşüp ketpes üçünçü. Anan üstüne mundagı tart olas. Baş ayağın bir de kılıp mundagı kılçı. Anan mına uçu menen nark uçun eki kolunuzda karmaysalar bul uçun мындай оң жагы үчүн сол колу менен сол жагы үчүн оң колу менен кармап туруп мондай түз тарттыруу аркага байлоо лазым да болчу. Ушундай кылсаңыздар кадыресе кийимдер тосулат бардыгычы. Аркасын мага окшош арыктар болсо өзү колу менен байлоо берет мондай болчу. Эгер кичине эт алган агаларыбызга шериктер байлап берет монтипчи. Мон Мирланка байлап койсоңуз ушинтип шерик кылып байлап коет. Арык болсо колу менен эле байлап көрөсүздөр. Мына ушуну менен кете бердик. Жана башка аялдардын жанында дагы ни доста жаралбайт. Кадыресе кийимдердин бардыгы жабылында. Анан үстүнөн нол адаттагы кийимдерибизди астына ала беребиз. Буга уруксат. Ичинде паспорт, акча, телефон бардыгы кете берет жай намазчы. Буга шарият уруксат берет. Баш кийим кийилбейт, чечилет. Ач көз айнек болсо тагыла берет, көз айнекке уруксат. Андан башка bir yerler jaraat bolgan bolmasa al yerler orolot aga ruksat. Andan başka nersege bolbayt. Hiç kiyim, maska dagı ruksat bu zarısıt nesesinin. Maskanı kadirese tak olarız anın sizin içinden. Anan maskını çeçeviz tuğandar. Hazır men kayra kayra esker taytıtaz nol giyindir takır çeçilet men sava giretinde kan özün giyindir çeşpeyi görsettik. Tapşke giyeviz butka. Paypak giyilbeyt çeçeviz paypak taçı. Eğer de butunuzlar ayağa üşüp getip nanday mıramırda kıynalıp atkan bolsoñuzdar öte oorulular üçün ruksat. But zırkırap ketkende kalıngarak nerseni kiygenge. Birok Katardagı densoolugu jakşılarga bolboy jalaң ушул тапшкелер кийилет. Барганда кийсек коюп тапшкелер. Жок, азыртан кийип кетесиздер. Анан тигилген кийим болбош керек. Мына тапшке тигилип атат деген кызылачылык болбосун. Бул кийим тигилген болбош керек, дененин бычылып дененин мүчөсүнө карап тигилбеген болуш керек. Бул дээрлик бардыгы тапан эле болгондуктан, көпчүлүк бөлүк ылдый эле болгондуктан буга уруксат бар. Жада калса мисалы могул ихрам кийимдагы чекелери тигилген бириктирилип, бирок бул бычылып тигилген эмес. Ошондо айырмалайсыздар да. Тигилген эмес дегени кадыресе эле материал, жабына турган материал болуш керек. Эгер мынул нерсе табылбай калса, мунун ордуна мынул кийимди деле бычылып тигилген, бирок özünde kalı içine giybesten cön cavunsa bolot de girdi. Takır bol bayağı kalsa için. Cavungana bolot, bürok giygenge bol bayağı tanır senin için. Ekramdın içindeki emeller uşul boldu. Anan bir eskete tıran derse, birinci yol umrağa barganda, Kaba'nın aldığında jetkende sünnet boyunca erkekler için. Alga çıkı tört kurukta biz katurak basavuz. Kaba naylan atkanda. Anan nol nersen koşulaz. Bunu istiba hep koyduk. Экранды ушул жерге барганда чечебиз да башкадан байлайбыз. Мына үстү жагынчы чечип туруп, мол жагын кыскарак, калганын колтуктун астынан өткөрөбүз дагы унутуп коебуз. Мунул сахабалардын сүннөтү. Эркек кишилердин оң жак желкеси ачык болот, алгачкы 4 курукка чейин. Ушул жери ачык болот. Көбүнчө баягы сүрөттөрдөн көрүп калтасыңар го, буну мунерден баштап ачып албайбыз. Ошол жерге Кабанын алдына барганда ушинтип ачабыз. Кайра 4 куруктан кийин кайра жабып ала беребиз анычы. Бунун хикмати пайгамбарыбыз сахабалар менен бирге умра кылганда Мекке мушриктери бул Мадиналыктар оорун айынан
арыктап, кыйналып калды дегенде пайгамбарыбыздын сахабалары аларга өзүнүн күчүн көрсөтүш үчүн чынтып койгон. Бул жерде оң желкен ачып, өзүбүздүн күчүбүздү көрсөтөбүз, катуу-катуу басып, биз чарчабаганды билдиребиз. Дамла жана айтты го, уйкусурап барабыз бизчи. Мунул рейс аябай жагат. Сапардан барып эле гостиницага жайланышып туруп, 2-3 сааттан эле умрага барабыз, уйку жок болот да. Бирок ошол маалганда биз жанданышыбыз керек. Эркек кишилер жанды-жанды басабыз, оң жакты ачабыз, ушинтип барып туруп айланабыз. Бизге күч кубат Аллахтын ыраазылыгы үчүн кылып аткандыгы үчүн күч кубат берилет. Ошону билдиришибиз керек. Анын дагы 3-4 круг айлангандан кийин муну кайра абышынын өзүндө кылып айланабыз. Эң жакшы байлаган биз баягы жогоруда көрсөткөн боюнча өзүңүздөргө тыккан кийим кийген деле достор, мына кайта эскерте кетем. Мисалы, сол тарабын оң колу менен, оң тарабын сол колу менен кармап туруп, монту өткөрөлөсүздөр. Азыр бир-бирден кийгенде дагы иншалла көрсөтөбүз мунча. Анан аркасын колуңуздар менен эме кыласыздар. Кайсы ремен? Ремен көрүнсө иштеке болот. Аурат жерлер ачылып калса болот. Мисалы, моундо бул ачылса, бул намаз деле болбойт да. Же киндиктен ылдый түшүп кеткен болмосочу. Мындай бүттен ихрам байлап атабыз да. Эгер ош Медина болуп, Медина кошканыбызда кандай болот эле? Эгерде мынал биздин рейсибиз башкачараак болгондо, мынал Кувейттен Мединага кеткен рейстер да бар. Анда биз ушу катардагы эле кийим менен кете бермекпиз. Барып Мединада 4 күн туруп, Мединадагы аткарыла турган амалдарды аткарып, пайгамбарга салам айтып, Раузада намаз окуп, андан 4 күндөн кийин автобусга жолго чыгып, жолдо ошол Зулхулайфа деген чектен, ошол чек ара мийкат деп атабыз, ошол чек арага жеткенде автобустан түшүп, мечитте ихрам байламакбыз. Шашпай гусул алыпчы. Ал биз түз Мекке карап учкандыктан Кувейттен байлап атабыз. Дагы деле ошол чекке жете элекпиз мийкатка. Мийкатка самолетто 1 саат учкандан кийин жетет. Бирок биз эртерак байлап атабыз. Эртерак ниеттерди кылып атабыз. Жана азыртан ниет кылсаңыздар да болот, эртерак ал уруксат бар. Эң сооптуусу чек арага жеткенден ниет кылсаңдар аябай сооптуулук. Бирок уктап калуудан, эстен чыгып калуудан корксоңуздар азыр ниет кылыңыздар. Бирок ал жерде дагы самолетте эскертүү берилет. Ошондой болсо дагы азыр байлаганыңыздарды биз сунуштайбыз. Бирок эстен десеңиздер ушул чек арага жакындагандай байланыңыздар. Ниет. Ниет. Навайту умратан лилла ва ясирху ли деген мааниси Аллахым мен умра кылышка ниет кылдым. Жана мага жеңил кылгын ва такаббалху минху менен кабыл кылгын деген. Себеби умра амалы бир аз оор, ошончон жеңилдикти суралды. Анан кыргызча айтып койсоңуздар болот. Аллахым умрага ниет кылдым өзүңө ыраазылык үчүн. Менин умрамды жеңил кыл, кабыл кылгын депчи. Анан лаббайка умратан дегени мен умра кылып сенин буйругуңду аткарып келдим деген. Ушул сөз. Муну да кыргызча айтып койсоңуздар болот. Анан лаббайканы баарыбыз арабча айтабыз анычы. Ону кыргызча басак боло калат. Лаббайк аллахумма лаббайк, лаббайк ла шарика лак лаббайк, иннал хамда ва ниъмата лака вал мулк ла шарика лак. Муну баарыбыз жаттаган болсок керек. Жаттай электер кайталап туруп жаттап алабыз иншалла. Мунул ихрамды кийгенден баштап айтылат тындырбай. Качан Кабаны көргөнгө чейин айтылып барат. Каба көрүнгөндө токтотобуз. Дуа башталат иншалла. Азыр бир сыра айтып койло лаббайк ана. Лаббайк аллахумма лаббайк. Лаббайк ла шарика лак лаббайк. Лаббайк ла шарика лак лаббайк. Иннал хамда. Ван ниъмата. Лака вал мулк. Ла шарика лак. Машалла. Мунал лаббайканы колдон келишинче эркек кишилер бийик тоошто айта бериңиздер. Бул да болсо ибадаттын ибадат экендигин билдириш үчүн, бири-бирибизге үлгү болуш үчүн. Аял кишилер өз угуп аткандагы жай айта берет. Эркек кишилер колдон келишинче жогорулай төрөл, жаныбыздагыларга дагы бир сыйра сабак болот. Эми арабызда улгайып калган кишилер бар. Таратышы алыш керек болуп калды. Ихрам менен таратышат. Ооба, буну даратканага кирип, каалаганда удобный кылып туруп, дараттын ушатып, дарат жаңында дарат алып кие алат, айырмасы жок. Ушу бойдон азыр Жиддага жеткенде бир гусул алам десеңиздер, чечип гусул кылсаңыздар болот. Гостиницага барганда чечип гусул алсаң болот. Бирок эскерте турган нерсе, зудный пастаны иштетпейбиз, анда жыт бар. Шампунь иштетпейбиз, анда дагы жыт бар да. Бирок жөн сууга жуунуп алсак болот андайчы. Буну кийимди кийгенден кийин даратыбыз сынат да сөзсүз баягы. Самолет уктап калабыз же башка нерсе. Дарат ала беребиз, ага айырмасы жок иншалла. Чегарадан өтүп кеткенден кийин ихрам кийсе уйкуму кандай болот? Чегарадан өтүп кеткенден кийин мынал ихрам кийилбесе, ихрам кийилбей өтүп кетсе, мунун штрафтары бар. Мунун штрафтары өзүнчө бир белгиленген.
Kimde kim bayağı mol giyimi çok bol ötüp etse, cevosam adaşım dopu giyip etse, anda bir giyimge altı miskinde toy kozuş gerek. Oh. Bir giyim degen ne kanday? Bir kemzir giyi olsa oşoğa altı miskin toy kozuş. Oh. Batinke giyi olsa paypaktar men, oğu altı, oşan göyip getirir. Koydan aşıp etse, koy menle toktaydı bir koyu kaçı, eseptep gelgende. Eki caktığın akçasını esepteydi. Oşanlıktan bayağı adaş getirip bir ile giyimli giyi olsa ayırmaz çok. Altı miskinlikini esepteyiz. Altı miskin ikiden tamaktan kanda, iki maldan. 12 adam da toy kozgan, 12 porsa tamak bulur. Ha bir ok, göğrak giyim giyi olsa misal, kalpak, kemzir, batinka, uje göğüt getiririz değil mi? Üç giyim giyi üç ev olur. Ova inşallah. Az inşallah baruz ile ekranları canınızda olsak gerek. Birbirimizi eskertip koyalı, kalpak giyince, dopu giyse çeş denizler. Anan çeş dese caman görbeyiz. Bul cakşılıktı ünde olur. Paypak giy olsa çeş deyiz. Oşal ne olup başınızlarda meyicik, moyunuzlarda meyicikti aytmaya kalktım. Taksanızlar bulut anlayacaksın. Takalar ısır anlayacaksın. Bul bulut. Bul sebebi bunu menen göpçeler gömdeyi sorava getirilir anlayacaksın. Anan bu kadar koşunca sorular var olsa soruları verinizler anan ekran giyip baştayız. Sorular benden var. Ya Allah meyman kanağa düşkönde ekran bayra çeçilir. Meyman kanağa düşkönde ekran çeçilinmeyip uşul giyin boyunca getirir. Avtobuz samolyottan düşüp kontrol, pasaport kontrolünü ötüyoruz, bagajda da alıyoruz, samolyotka, avtobuzga oturuyoruz. Avtobuz ben gazetesine getiriyoruz, yükler de alıp gireyiz, biz konutlar bergenden. Alıp girip bir sıra darat canlansanız, canlanızlar, kursak toğusun, kursak toğumuzlar hıldı içiyoruz, kayra, 2-3 saatte için. Bar umranı kılıp geliyoruz. Çeçinmeyi yok. Kaçan çeçeğiz, esker tuğunuzlar, sözsüz türde umran atkar pütüp, umrada 7 yol tavaf kılıp, andan narı çıkıp 7 yol sayı kılgandan giyin, anı da kaytağız. Anan çıkıp çaştı kıskartıp anan çıkavuz. Mende maşinka var. Bolbay geçse kayırlaslar men 40 beren barınızda da. Tolka men maşinkam tigenden giyin giyim çeçesler. O göğünçü şunday neyse aşıpka getip kalıtat. Ildıydan 2-3 adam kunu alıp çıkka çeyin uca. Grajdanski giyi olgan bolu kalıtta. Onda kılbağınızda. Ekranda çeşmeyi tutup duraslar. Çaştı algandan giyin sıra duşka tuşup giyin eriz inşallah. Subhanakallah.